416. 75 227 жылга. Жарайт. Пропускаем спецмашину, пропускаем, право-лево принять. Башка мамлекеттердей эле Кыргызстанда эң көп өрт кырсыгы катталат. Тилсиз жоонун алдын алуу жана аны болтурбоо аракеттери соңку жылдары өз жемишин берүүдө. Белгилей кетсек, өрткө каршы куткаруу бөлүктөрү толугу менен заманбап өрт өчүрүүчү техникалар, куткаруу шаймандары менен толукталды. Статистиканы алып карасак, акыркы 2 жылда биз Бишкек шаарында өрт кырсыктарын 5%га азайта алдык. Бул эми өрттүн катталганы боюнча. Ал эми ошол эле статистиканы алып карасак, чыгымдарды биз бүгүнкү күндө 3,5 эсеге азайта алдык. Ошол акыркы 2 жылы мисалга алып кетсек, 2023-жылы өрттөн келген чыгымдардын саны 824 миллион сомдон ашкан болсо, 2024-жылы бул чыгымдар 235 миллион сомго түшкөн. Мунун баардыгы ошол бизге жаңы алынып келген техникаларды биздин өрт куткаруу кызматынын өздүк курамы кесипкөйлүк менен колдонуп, өз убагында өрткө жетип өчүргөнүнүн бирден бир өсүп баратканын айгинелеп турат. Үй күйүп атат дейби, үй дейт. 232, 231ге. Жолдо пробка аябай көп экен биякта. Тревоганын үнүн укканда эле уже жүрөк бир силкинет да, тарс деп элечи, кадимкидей элечи. Мындай эле укканда элечи, пожар болбосо деле, тревога базылып кетсе да, жүрөк бир силкинип кетет, болду. Анан кетип баратканда эле азыр көрүп атпайсыңарбы, көчөнүн баары эле пробка сробка ал пробкалар менен алышасың бир. Анан тияктан пожардын кишилери чалат: «Каяка жеттиңер?» «Ау», — депчи. Анын баарына аларга айтып бересиң: «Сейчас мы пробки стоим», — деп, орус болсо, «пробки стоим» деп. Анан биринчи эле биздики барганда киши болбосо экен дейбиз үйүндөчү, үйүндө киши болбосо экен эме деп. Анан кийин негизи биз беш принцип менен иштейбиз да. Биринчиси биздики спасение людей, кишинин өмүрүн куткаруу да. А кээде беш принциптин баары тең попал болуп калат да, бирдей келет да. Мисалы үчүн, пожарга барганда ичинде киши бар деп да калат. Аны эметип атсаң, кишини спасать этип, антип мынтип атсаң, жарылуучу зат да болуп калат. Ал жарылуучу затты да алып чыгып, антип мынтишибиз керек. Анан ал жерден аял кишилер да айтып калат: «Менин үйүмдө момундай баалуу эме бар», — депчи. Мисалы үчүн, бир эле товар кичинекей эле же портретпи, короче, миллион стоит, ошону сакташ керек дейт. Аны сактайсың. Анан кийин ушундай момент болуп калат, ошол үй жакын дагы бир үй болуп калат да, өрт ошол жака да өтүп аткан болуп калат да. Аны дагы ошо беш принциптин ичине ошолор да кирет да. Анан и өрттү да өчүрүш керек. Саламатсыздарбы, жолдоштор! Эркен тур! Өрт өчүрүүчү куткаруучулар суткалык нөөмөткө чыгуу менен эмгектенишет. Нөөмөттөгү бөлүм өрт өчүрүүчү техникасы менен алты адамдан туруп, күжүрмөн эсепти түзөт. Ири шаарлардын өрткө каршы куткаруу бөлүктөрүндө эки же андан көп күжүрмөн эсеби эл кызматында болот. Тилсиз жоого куткаруучулар атайын коргоочу кийимдерин кийишет. Мындай кийим 15 секунд от жалынына күйүп кетпей туруштук берип, 5 мүнөткө чейин 300 градус ысыктыкта иштөөгө мүмкүнчүлүк түзөт. Өткөзүп берүүгө. Эркен тур, тарка! Вдох выдох клапандар жакшы эле бекен? Вдох выдох жакшы эле бекен? Машалла. Монун неисправный болуп калды, көрдүңбү? Могу жерден воздух чыгып, могу сальник болот монун ичиндечи, ошол тээп кетти сеники оң дегенге. Сеники пока неисправный, Ринат. Ким, эки баллонду сала бергиле. Алдар, эмени, баллонду сразу жазайлы. Бота, перчаткасы турат, комплект турат. Так, колонка московский, крюк гидранта. Бир, эки, үч, эки, үч, төрт, 10. Рукавдар түгөл экен, а. Жакшы. Бар экен, эки үчөө тең турат. Рукав, пожарный рукавдар түгөл экен. Бир гана 77ден могу бирөөсү жараксыз экен, 77ден 51ден бирөө жараксыз экен. Эмнеси кетиптир алардын? Булар тешилип калыптыр. Тешилип калыптыр. Бизге ушундай деп өткөзүп берди. Түйүп койдуңар сразу? Мына бул түйүп койдук, мынакей. Жазып койсоңорбу? Күндүгү эртең менен начальниктерибиз разводдо айтат, касканы чечпеш керек бизге, ошо касканы чечпейбиз. Крягилер, ошо кол каптарды кийебиз, кийимдерибизди кийебиз. Пожар барында буларды чечпейбиз, техника безопасность да. Эми чече турган болсоң, чынында чын башыңа түшүп кетет бирдеңке. Азыр биз өзүбүздүн кийип жүргөн каскага көп жыл болду. Ошол каска деле сактайт. Касканы ысыктыкта биз ошо маңдайын түшүрүп алып иштеп жүрдүк. Ошо мен канча жыл иштедим, ошо каскамдын маңдайы эриди кадимкидейчи. Бирок эми ошо бетимди сактап келатат да ошол ушуга чейин. Өрт кырсыгына чакыруу болбогон учурларда куткаруучулар күн тартибинде каралган машыгууларды өткөрүп, күжүрмөн даярдыгын бекемдешет. Машыгууда физикалык көнүгүүлөр секундомер менен өлчөнөт. Куткаруучу канчалык ыкчам кыймылдаса, адам өмүрүн жана материалдык баалуулуктарды сактап калуу мүмкүнчүлүгү көбөйөт. Бизде негизи өрт тактикалык машыгуулар байма-бай өтүп келет. Айта кетсек, өрт психологиялык тилке деп коебуз. Ал тилкеде атайын өрттү өрттөп, ошол жактан балдардын физикалык жактан даярдыгын, психологиялык жактан даярдыгын жакшылап өнүктүрүү, өзүн алып жүрүү жолдорун үйрөтүү үчүн жылына эки жолу өтөт. Андан сырткары бизде түтүн камерасы бар. Бул түтүн камеранын ичине дагы атайын түтүндү толтуруп, биздин газ түтүндөн коргоо кызматынын аппараттарын кийгизип, ошол өрт өчүрүүчү куткаруучулар ошол аппарат менен ошол газ түтүн камерасына кирип, ичиндеги атайын таштап койгон чучело болот, ошону баягы адамды куткарганда кандай кылып көтөрүп чыгыш керек экенин, ошол жолдорду үйрөтөбүз да. Жолдош командир, коюлган тапшырма өз убагында аткарылды. Команда баш прапорщик. Мен чыгайынбы аппарат дейт. Кайбайке. Аппарат менен чыгайынбы? Экинчи караул деген бар, мына эртең эле. Ошолор 19 пожарга чыгышкан бир күндө. Жолдон эле монтип кетишкен. Биз келип туруп 7 пожарга чыккан мен бир күндөчү. Ошондо деле 7 пожарда деле минтип калат экенсиң баягы. Биздин машина келатса, бөлөк райондун машинасы биздин районго келатат да дагычы. Анткени биздин райондо машина калбай калган, эки машина эки жакта иштеп атат. Бөлөк райондун машинасы биздин районго келип, уже бизде машиналар жок пожарда, бөлөк эме келип өчүрүп, алар да чыгып встречный өтүп калган күндөр да болгон да мындайынанчы. Мына силерге келгенбиз деп мындайынан өтүп кетебиз да. А кышында негизи эми пожар кыйын эле да, кышында караңгыда. Анан жумуш ошол, негизгиси ушу пожар болбосо элдер качып чыгат. Биз болсо киребиз ичинечи. Жарылуу нерселер да көп болгон, эми 17 жылда көптөгөн нерселер болду да. Биз ушу баллондун жанына жеткенде жарылган күндөр болгон, волнасынан артка жыгылган күндөр да болгон да.